көрүңүздөр, мен урматтуу футбол сүйүүчүлөрү, бүгүн Кан шаарында Санда 1xBet'чү Сидоренко Дмитро, 4-чү Кумарбай уулу Байман, 8-чү Азиз Сыдыков, 9-чү Гүлжү Руслан Жаныбеков милдеттин аркалып келет. Руслан Жаныбеков ой-ой-ой, бул жерде коопту ала ала, эгерде эле офсайд жок боло турган болсо Мирлан Мурзаев узатылган сокку жана Михаил Паюш өз ордунда. Оң капталдан азыр аут. Пайпанчага пас, узатылган сокку жана гол, эч кандай офсайд болушу мүмкүн эмес. Амириддин Шарифи эсеп сандарын ачып отурат. Алга Нефчи 0-1 ауттан пас чабуулга аралашты. Молдожуносов бир оюнчуну жазгырды. Узатылган сокку жана Шахзотбек Суюнов өз ордунда. Дүшөбеков. Бекбердинов топту калтырды жана эч кандай пенальт. 3 оюнчу. Айпанчага пас жана узатылган сокку. Пенальти. Башкы калыс азыр пенальтини коюп жатат. Тат. Жана каптал калыс жардам бериш керек бул учурда албетте. Жок, пенальти жокко чыгарылды. Бурстан чыгарып берүү анда. Же болбосо аут. Узатылган сокку жана гол. Шарифи. Кандай гана керемет сокку. Бул эми бул беттешке чекит коюлду деген. Оюнду эртеп таштап кеткендиги таасирин берди. Паюш кайрадан өз ордунда. Узатылган сокку жана азырдан калды. Жана Байназаров азырынча дагы да болсо ойнотууда. Нефти оюнчусу жаракталып калды жана кайрадан пауза. Мына ошону менен финалдык кышкырыкты жаңыртып отурат. 8-турдук беттеште.